Кандайсыздар? Кечээ мен ушул видеону чыгаргам, акчасын чыгарып да көрсөтүп бергем, 2,5 доллар. Бүгүн ушул сайттан дагы акча чыгардым, азыр сиздерге көрсөтүп берейин. Бул сайттан задание аткарып, 2,5 доллар алдым, заданиясын аткарып бүттүм уже. Анан мына жерде акча чыгарган видеомду көрсөтөйүн. Мына, достор, бул жерде 2,5 доллар кечээ чыгарганым, а бул болсо бүгүн 11:47 доллар чыгардым. 15тен 05 өткөндө, бизде саат боюнча чыгардым, 11:47 доллар чыгардым. Мынакей, 11:47 келип түшкөн. Бул дагы 15тен 05 өткөндө 11:47 миң сом акча келип түштү ушул сайттан. 11:47 чыгаргам. Бул эмнеге 2,5дан төлөйт го, эмнеге ушундай түштү десеңиздер, бул жерде реферальный система бар. Мисалы үчүн, бул жерден баардыгын окуп чыксак болот, реферальный системасына канча төлөйт экенин. Мынакей, мына жерде жазылып турат: реферальный системасы биринчи сенин ссылкаң менен катталган адамдардан акча салса, 13% түшөт экен. Анан экинчиден 2, үчүнчүдөн 1% түшөт. Ошондой арттагы адамдар акча салып жатып, ошолордон түшкөн жанагы пайда менен кошо мен бүгүн 11 доллар 47 цент акча чыгардым. Акчасы секундта, бир мүнөттүн ичинде келип түштү. Ошол, достор, сайт азырынча төлөп атат, бирок аябай риск чоң, риск чоң. Ошон үчүн абайлап иштейбиз, көп акча салыштын кереги жок. Эми виптер боюнча тааныштырып кетсем, вип 2, вип 1 58 доллар. Ичинде, сайттын өзүндө 58 доллар болот, күнүнө 0,16 центтен акча салбай деле иштесеңиздер болот. Андан кийин вип 2 10 доллар саласыздар, күнүнө 2,5 доллар иштейсиздер. Вип үчтө жалпы балансыңда 130 доллар болуш керек, күнүнө 18 доллар иштейт экенсиздер. Ошондо 130дан 58ти кемитип, ошодон түшкөн пайданы, ой, ошодон калганын салышыңыздар керек да, себеби 58 өзү болот. Андан кийинки вип 4 300 доллар, күнүнө 64 доллар иштейсиздер. Мындан дагы 58ти кемитип салышыбыз керек, ошондо 242 доллар салыш керек, ушундай болуп калат. Бул жерде техподдержкасына кайрылсаңыздар болот. Андан кийин артыңыздагы адамдар 20 доллар, бир адам 20 доллар салса, сиздерге могу жерде могу колесону айландырганга уруксат берет да. 20 доллар салсачы, анан ошодон 6 доллар ушул могу айланасында турган сандардын бирөөсү түшүшү мүмкүн. Ошол кечээ 10 доллар салган болчумун, уже 11:47, эки, 2,5, ошондо бир 14 доллар иштеп алыпмын. 4 доллар өзүмө пайда болду, өзүм салганымдан тышкарычы. Ошол, достор, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.